Жуманын ичинде 15 000 адам ооруп, ооруканага кайрылыптыр бир жуманын ичинде эле. Ошонун арасынан үйүндө жаткандар канча, кайрылбай. Жана ошондой эле биздин жаш балдарыбыз, окуучу уул кыздарыбыз, 1500 бала ушул күндө больницада жатат экен. Азыркы ооруну бир башкача оору деп жатат да. Ушул боюнча саламаттык сактоо министрлигин чакырып, бул жерден бир жооп алсак, жакшы болот эле. Анткени булар кандай неме менен дарылап жатат? Бул башкача оору, жаңы оору деп жатат. Дары дармектер жетиштүүбү же жетишсизби, алдын ала маалымат берсе. Жана ошондой эле бул ооруну токтотуп калуу боюнча бир жакшы маалымат берип кетсе. Жана ошондой эле билим берүү, илим министрин да чакырсак. Азыркы күндө чындыгында окуучу балдарыбыз, кыздарыбыз ооруп жатат. Мүмкүн болсо, окууну онлайн окуу өткөрүш керек, болбосо убактылуу жаап туруш керек. Анткени бири бирине жугуп, күндөн күнгө көбөйүп атат. Жаңы ооруп сакайгандар да барып, мектепке барып ооруп калып атат.